Жакшы, анткени бул спорт деле пропагандалоо эмес, бири бирин спорт менен машыгыңыздар, ошондо анан дени сак болобуз. Эми биз уже үчүнчү жолу ойноп атабыз ошо Мараз турниринде. Үчөөндө тең президенттин командасына чыгып калдык. Бул жолкусунда өнөр командасы, журналисттер командасы, президент командасы. Биз эми, кудай буюрса, балдарды биз бүт региондордон чакырдык. Алардын да жакшы, мындай айтканда, даярдангандары жакшы эле, бирок баягы биз баягы биригип, бирдикте тренировка кыла албай калдык. Бирок ошого карабай, ошо 2 күн эки сапар тренировка кылып, анан бүгүн оюнга чыктык. Буюрса, жакшы эле болот го деген үмүттөбүз. Бул биз катышып атканыбызга бир жылдан өтүп калды. 2022-жылдын декабрь айынан бери биринчи турнирге катыштык, майда болду, бул үчүнчүсү. Эми сот системасында иштеген судьялардын арасында бул мелдешке даярдануу өтө кыйын, себеби аймактардан баардык судьяларды чогултуп, бир мелдешке даярдык өзү мүмкүнчүлүгү жок бул нерсенин. Анан колдон келишинче ар ким өз жеринде кичине машыгып, ушул спорттук Мурас мелдешине даярданып келдик. Эми футбол тосолдук кылган жок. Мен Мурас салттуу достук мелдешине биринчи жолу катышып жатам. Бул оюнда аябай мыкты даярданып келишиптир башка командалар. Биз мына өнөр командасы менен ойноп, 4-0гө жеңип отурабыз. Буюрса, жакшы даярдандык, өзүбүздүн жерде даярдандык, бир аз болсо дагы ойноп атабыз жакшы.